Ayalı kүйөөсүн доңуз, чочко dese канчалык күнөө? Бул албетте жакшы эмес, аял ошентип айтканы. Андан сырткары күйөөсү да аял ошентип айтканы жакшы эмес. Андан ажырашып кете албагандан кийин, чогуу жашап аткандан кийин, жашай турган үй бирге болгондон кийин доңуз дегенге 5 тамга келсе, башка 5 тамга алтынымды, 6 тамганы 2 тамга кошуп койсоңуз, мисалы үчүн, ошону менен жакшы эле болот. Анан эмне үчүн ушунчалык аз дүйнөдө бирибиз көңүлүбүздү оорутуш керек болот, урматтуу бир туугандар. Кээде көчөдөгү коңшуңа, оруска же башка бирөөгө деле күлүп сүйлөйсүң дагы, ошол күлүп сүйлөгөн жакшы сөзүң өзүңүн аялыңа айтсаң, аялы күйөөсүн айтса, албетте бул жакшы болбойбу? Кечирип коюңуз деп маданияттуу болуп, оозуңу чүйрүп сүйлөйсүң, автобуска чыкканда мен издеп, сиз деп сүйлөйсүң маршруткага, өмүрүңдү сага жакшылык кылган эмес бирөөгө. Итке да кет деп мындай күлтүрүндүү сүйлөйсүң да, анан күйөөңө келгенде доңуз дейсиң. Эгер ошентип берсең, бир күн өзүң доңуздагы күчүдө калып каласың. Эр сыйлаган эшикте калбайт деген сөз бар. Эгерде эриңи сыйласаң, күйөөңү сыйласаң, эшикте калбайсың, ат сыйлаган жөө калбайт деген сөз бар.